Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? 22 апрель 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда түштөн кийинки курс валютарды көргөзүп берели, туугандар. Биз эртең менен тартканбыз Фучик шлагбаум жактан. Азыр биз Моссоветтебиз, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишинде. Мынакей, рубльдин өсүшүн көрдүңүздөр да, 1,074 рубль ушундай болуп өзгөрүп калды. Доллар 86 сом 80 тыйын, евро 99 сом 70 тыйын, казак теңгеси 0,1165, түрк лирасы 2 сом 40 тыйын, кытай юани 12 сом 10 тыйын. Кытай юани дагы өсүптүр, туугандар. Мына, алдыда чогуу көрмөкчүбүз, кандай болуп жатат башка обменка жана банк. Андыктан алыстабай көрүп туруңуздар. Туугандар, Айкүр акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 86 сом 80 тыйын, евро 99 сом, рубль 1,073. Мынакей, Моссоветте өйдөрөөк болуп атат, туугандар. Бай Түшүм банкты көрүп алыңыздар. Доллар 86 сом 70 тыйын, евро 99 сом, рубль 1,06. Банктар дагы көтөрдү. Бул обменканы дагы көрүп алыңыздар, туугандар. Доллар 86 сом 80 тыйын, евро 99 сом 50 тыйын, рубль 1,073. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1073 сом, сатып алсаңыз, 1088 сом болот экен 1000 рубльңиз. Казак теңгеси 0,126. Лайктан тырс тырс басып көрүп атасыздарбы, туугандар? Башка бир туугандарга дагы бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Бишкек шаары, аба ырайы бүркөк мынакей. Азия Трейд, Азия Трейдте доллар 86 сом 80 тыйын, евро 99 сом 70 тыйын, рубль 1,074. Анын жанында обменкада деле ушундай көрүнүш, туугандар. Кандай болбосун көргөзүп берип турабыз, өзгөрүүлөр болсо сөзсүз түрдө. Биз менен болуп, каналды колдоп турсаңыздар болду. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр.